Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандык мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, Ылдам кабар каналынын катталуучулары, жалпы көрөрмандары, амансыздарбы? Кезек Матиз Тико унааларына келип калды. Баарыңыздар назар салып туруңуздар. Ош Чапалак унаа базары, 16-август, 20-жыл. Катарынан сиздерге унааларды көрсөтүп кете беребиз. Сиздер видеого класс басып, тааныш адамдарыңыздар менен бөлүшүп кеткенди дагы унутпаңыздар. Кызыл түстөгү Матиз экиден баштай берели. Өзбекстан, Корея, ака? Өзбекстан. Жылы канча болду бунун? 2004. Баасын канча деп атасыз? 130. 130 000. 2004-жылы чыгарылган кызыл түстөгү Матиз эки. Телефон номерлериңиз? Телефон номерлар 500 07 07 06 06 87 87 86 86 82. 82 номерлерине байланышасыздар. Салондорун мен сиздерге бир сыйрадан көрсөтүп кетейин. Простой көрүп турасыздар. Сиденьяларга чехолдор алган, механика, 178 000 экен, туугандар, пробеги. Анан магнитофондор дагы бар экен. Обмен вариант болобу, ака? Обмен жолдору сүйлөшпөйлүбү? Нак акчага сатыш керек. Нак керек болуп атат. Нак канчага бересиң мындай? Болушун айтып. 125 миңге берем. 125 000, ондон ылдый түшпөйсүзбү? Жок. Түшүнүктүү. Макул. Кийинки Матиз үч. Баасы канча болот, ака, бунун? Муну баасы 220. 220, Матиз үч, кара түстө. Титановый дисктерди көрүп турасыздар. 2008-жылы чыгарылган экен. Телефон номерлери 0555 55 37 53. Болушу канча болот, ака? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Вариант жолдор болобу? Жок, вариант жок. Вариант жок. Түшүнүктүү. Салондорун мен силерге бир сыйрадан тартып көрсөтүп кетейин. Стеклоподъемниктери. Пробеги канча болду, ака, бунун? Пробег. Салондорун азыр механика көрүп турасыздар. Стеналарга чехолдор кадалыптыр. Балким, жакса багылып көрөсүздөр. Таза экен. Дискаларды дагы көрүп турасыздар. Канча экен, ага? Машинабыздын Пробеги. пробеги, так. Мынадан биле эле. 787 экен. 78 000. 78 000 экен пробеги. Жакса сүйлөшүп көрөсүздөр. 806 886 деген номерде. Бул тарапка өтөлүчү. Мында Матиз илдер дагы турат. Матиз канча болот, ака? 130 000. Матиз эки. 2002-жылы чыгарылган, 72 менен 88 31 90. Өзбекстанбы? Прибалтика. Мына, Европа тараптан келген. Салондорун тартып кетейин сиздерге. Чехолдор жок экен. 164 000 экен пробеги. Механика. Баасы канча болот, ака, ушунда? 130. Обмен вариант. Жок. Түшүнүктүү. Силерге телефон номерлерин дагы бир жолу жарыялап кетейин. 72 менен 88 31 90. Рахмат. Могул сизге карабайбы? Ээси ичинде экен азыр. Сурап көрөйүн. Ассалому алейкум. Матиз канча болот, ака? Телефонум түшүп кетти. Матиз 110. 110 атасыз. Матиз бир бул. 98-жылы чыгарылган, телефон номерлери 0550 менен 15 96 15 номерлерине байланышасыздар. Матиз бир. Вариант обмен барбы, ака? Обмен. Лобо болсо, үстүнө акча кошуп беребиз. Лобо болсо, үстүнө кичине акча кошуп беребиз. Түшүнүктүү. Салондорду көрүңүздөр, жакшы экен. Шашылып көрүңүздөр. Балким, дал ушул Матиз сиздердики болуп калышы дагы мүмкүн. Матиз канча болду аба? 140 deyapmiz. 140 дадасыздар. 2010 экен. 08 объем, 0555 13 01 55. Өзбекстан ба? Өзбекстан экен. Чириктери бар экен кичине. Салондоруна келсек, силерге чехолдорго да алып тур. Пробеги 98 миң экен. Механика. Обмен вариант жолдор барбы, баба? Обмен вариант жолдор. Жок. Жок, түшүнүктүү. Шашылып көрүңүздөр. Жакса, сүйлөшүңүздөр. Матиз канча болот, ака? 150. Матиз 2. Кореябы? Өзбекстан экен, а? Өзбекстан дейт. Жакшылап көрсөтөйүн сиздерге. Жылы канча болду, ака, ошондо? 2009. Телефон номерлериңиз? 77 менен. 77 менен. 86. 86. 67. 67. 63. 63 номерлерине байланышасыздар. Поликтерин да көрдүңүздөр, өзгөчө жаңы, заманбап поликтерден салып коюптур. Силерге дагы чехолдорго да алган. Матиз канча болду, ага? Машиналар келди. 140. 140 атасыз. Жылы канча болду бунун? 2004. Матиз 2 бул дагы. 77 менен 27 11 03 номерлерине чалып, бааны кылып көрүңүздөр. Пробег канча болду, ака? Пробег 147. 147 миң дейт. Вот. Түшүнүктүү. Сиздерге катарынан эле тартып кетти. Астынан да ак түстөгү Матиз турат. Матиз канча болду, ака? Кереги жокпу? Сиз тартып эле туруң, Матиз тартты. 2004 жылы чыгарылыптыр. 79 менен 26 39 26. 130 атасыз. Түшүнүктүү. 130 миң деп атыптыр. Салондоруна келсек, электро пакет көрүп турасыздар. 133 миң. Механика, стеналарга чехолдорду кадаган. Байланышып көрүңүздөр. 2012 дейт. 140 миң сом. 703 менен 27 70 18. 32. Өзбекстан ака? Сиз тартпай эле турам машинаны. О, Өзбекстан. Өзбекстан. 185 миң экен пробеги. Салондорду көрүп турасыздар. Балким, жакса, чалып сүйлөшүп көрөсүздөр муну дагы. Обмен барбы, ага? Обмен коюп бересизби? О. Обмен бар, а? Вариантчы? Вариант бар. Вариант дагы бар. Түшүнүктүү. Шашылыңыздар. Обмен жолдор дагы бар экен. Сизден бага? Матиз канча дос буну? 110. 2003 жылы чыгарылган, 110 миң сом дейт. Телефон номерлериңизди айтып кетиң, ага. 500 менен. 500 менен. 90. 90. 23. 23. 90. 90 номерлерине байланышыңыз. 23 90. Матиз 2. Чириктери бар экен. Аны анык эле айтыш керек. Бүгүндө Россиядан келгени анык. Салондорун да тартып кетейин сиздерге. Өзгөчө 185 миң. Гидравлика бар, электропакет. Гидравлика, электропакет бар, баары түшүнүктүү. Обмен вариант жолдор барбы, жокпу? Ылдам кабар болушун канчага бересиң, айтыңызчы. Чарык санагандар бар да арабызда. Берем. Түшүп бересиз, түшүнүктүү. Чалып, шашылып, бааны кылып көрүңүздөр эртерээк. Эми катарынан эле Тикого өтө берели же Матиз көрсөм. Матиз канча атасыз, ага? 130 атасыз. Жылы канча болду бунун? 2007 экен, көрүп турасыздар. Машинаңызды бер. А ушуну тартып алып, анан Тикого өтөбүз катарынан. Телефон номерлериңизди айтып кетиң, ага. Телефон номериңизди айтып коюң дейм. Кереги жокпу? Түшүнүктүү. Саткысы келбеди. Эми Тиколорго өтө берели, туугандар. Ак түстөгү Тико. Тико канча болот, ака? 96-жылы чыгарылган, 08 объем экен. 552 04 08 46. Баасы канча? 100 000 дейт. Лонжерон, стойкалар, ака? Таза. Лонжерон, стойкалар таза дейт. Салон таза экен, туугандар. Караңыздар. Жылтырайт го. 274 000 экен пробеги. Чехолдорду кадап коюптур. Жакшы. Тико сизденби, ака? Тиконун ээси ким экен? Ээлери жок экен. Наркы тараптан баштап келе берейин сиздерге. Бул тараптан баштайын. Мына кызыл түстөгү Тикону көрсөтөйүн сиздерге. 92-жылы чыгарылыптыр. 110 000 сом. 71 менен 71 01 00 08. Болушу канча болот, ака, Тикон? 110 кеми бар. Түшүнүктүү. Лонжерон, стойкалар кандай, ака? Стойка бир жагы жасалган. Бир жагы жасалган, стойка бир жагы жасалган дейт. Мына кызыл түстө дагы бир Тико турат. 97-жылы чыгарылыптыр, 71 менен 50 50 96 номерлерине байланышасыздар. Баасы канча болот, ака? 80. Багылыштыбы? Баа боло элекпи? Лонжерон, стойкалар кандай? Жакшы, түшүнүктүү. 80 000 дедиңиз, э? Кайрылып, бааны кылып көрөсүздөр, балким жакса аласыздар. Тиколордун көпчүлүгү ээлери жок машиналарында. Бул сиздерге катарынан эле тартмакмын. Тико канча болду, ака? 85 000. 99-жылы чыгарылган, 05 54 07 00 02, 85 000. Лонжерон, стойкалар кандай, досум? Стойкалары бүтүн, лонжерону ишленген. Стойкалар бүтүн, лонжеронду кылынган. Түшүнүктүү. Салондорун да бир сай караңыздар, чехолдор кадалыптыр. Пробеги 217 000 экен. Сүйлөшүп көрөсүздөр муну дагы. Тико канча болот, ака? 90ба? Кызыл түстөгү Тико, 97-жылы чыгарылган, 90 миң сом дейт. 704 менен 24 40 89 номерлерине байланышасыздар. Лонжерон стойкалар кандай, а? Лонжерон стойкалар. Лонжерон кылынган бир жагы. Стеклоподъемниктер көрүп турасыздар. Салон таза экен. Пробеги 356 миңге тегерениптир. Тико Зибер. Чалып көрүңүздөр. Балким, жакса, бааны кыласыздар.